Кыргыз окумуштуулары Тоо кен тармагында техника программалык негизиндеги комплексти иштеп чыгышты. Алар бул долбоор Тоо кен тармагында секирик, бийиктик болот деп үмүт артышууда. Илимпоздордун ойлоп табуусу Кумтөр алтын ишканасынын ишмердүүлүгүндө инновациялык жаңы технология катарында колдонулуп жана Кумтөр кен жерине пайдаланып келүүдө. Бардыгына маалым болгондой, Кумтөр Gold Company ишканасы инновация жана жаңы технологияларды активдүү ишке ашырып келет. Атамекендик ойлоп табуучулардын идеяларын өндүрүп Дүрүшкө колдонулуп жатканын компаниянын басым жасаганы кубанычтуу. Кененирээк кийинки материалда. Открываем карту. Картаны ачып жана жаңы скважинага баралы. Едем на новую скважину. Жакында эле Канат Акунов, бурголочу станоктун ээси катары жердеги ар бир чекитти көзөп жүргөн. Азыр болсо тажрыйбалуу адис 65 тонналык унаада компьютердик башкарууда ишин улантууда. Бул система операторлорго кайсы жерде, кайсы тереңдикте казуу керектигин гана эмес, коопсуздук жана күтүлбөгөн көчкү кокустоон да эскерте алат. Это безопасность очень важно. Коопсуздук биринчи орунда турат, эң башкысы аны Кыргызстанда аткаруу керек. У нас в Кыргызстане. Атайын көрсөткүчтөр бургулоонун айлануу ылдамдыгын, басым жана тоо иштеринин толук мониторингин көрсөтүп турат. Топтолгон маалыматтардан кийин атайын программа менен анализделип, анын негизинде тоо катмары 3 өлчөмдүү санариптик усул менен иштелип чыгат. Бул болсо компания адистерине бургулоо иштерин натыйжалуу кылып, пайдалуу тоо тектерди аныктоого жол ачат. Өндүрүш технология процессинде гранулометрия деген бир көрсөткүч бар. Тагыраак айтканда майдалоо керектүү чегине чейин жасалат. Ашыгы менен майдалоо бул дагы жаман. Ири өлчөмдөгүлөр тоген техникасына маселе жаратат. Мисалы, экскаваторларга. Алар бузулуп калышы мүмкүн. Кыргыз Орус Славян университетинин коммуникация жана маалымат технологиясы институтунун кызматкерлери Plastmaker аттуу техника программалык комплекс иштеп чыгышкан. Кумтөр компаниясы институт менен мурдатан келаткан байланыштагы кызматташуусу бар. Жабдыктардын биринчи сыноосу Кумтөр генинде текшерилген. Ал эми 2018 жылы комплекс бардык бургулоо станокторунда орнотулган. Сейчас мы все больше и больше. Азыр биз бул маселеге техникалык жактан ыңгайлуу болгон чечимге абдан терең киришип жатабыз. Бир тарабынан бургулоо чеберчилигинде ишин жаңыртуу, экинчи тарабынан мындан дагы көбүрөөк пайда көрүү зарылчылыгы бар. С другой стороны, больше получать от него. Атамекендик окумуштуулардын иштеп чыккандары компаниянын чыгымдарын азайтууга жардам берип, тоокен бөлүмүнүн иштерин натыйжалуу жана эң башкысы коопсуз кылууга көмөк берген. За неполных 2 года, которые мы внедрили эту систему. Бул системаны киргизген соңку 2 жыл ичинде Plastmaker техника программалык комплексти көзгө көрүнөрлүк натыйжалар болду деп айтууга болот. Бул ошондой эле жадыруу материалдарын үнөмдөө, эмгек чыгымдарын жана айлана чөйрөгө компаниянын чыгымдарына жана башкаларга өз таасирин тийгизмекчи. Воздействие на окружающую среду, на трудозатраты и так далее. Учурда Кумтөрдүн адистери жана институттун кызматкерлери бул комплексти андан ары жакшыртуу боюнча иштеп жатышат. Компания мындан башка дагы кен жерин санариптештирүүгө байланыштуу эң алдыңкы чечимдерди жана ыкмаларды ишке киргизүүнү пландаштырууда.